Урматтуу мусулман бир тууганым, сөз ээсин табат. Бир ата өмүр жолдошун чакырып, балабызды сынайлычы, бул балабыз келечекте ким болуп чыгат, балабызды бир сыноодон өткөзөлү деп калыптыр. Атасы кантип сынайт десе, карап тур деп, үйгө, бөлмөгө алып келип, Курани Каримди коюптур, жанына 100 долларду коюптур, жанына бир шише пивосун коюп коюптур. Балабыз кирип эмнесин алат дептир. Кантип сынайт десе, Куранды алса, кудайга шүгүр, бул ыймандуу, жакшы эле бала болот дептир, элдин, диндин керегине жараган жигит болот дептир. Долларду алса, бул бизнесмен болот дептир. Пивону ичсе, бул бузуку бала эмес, бала болот башыбызга дептир. Атасы менен апасы байкап турса, кириптир дагы, бала Куранды алып, колтугуна басып, долларду алып, чөнтөгүнө салып, пивону ичип коюптур.